Саламатсыздарбы? Кезектеги маанилүү маегибиз биздин залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата берилчү маектердин бири болмокчу. Бүгүн бизде конокто залкар жазуучунун бир тууган карындашы Роза Айтматова. Эфирден алыстабаңыздар. Саламатсызбы, Розайым? Биздин студиябызга куш келиптирсиз. Мен жогоруда айтып өткөндөй, быйылкы жыл биз үчүн өзгөчө кубанычтуу десек да болот, өкүнүчтүү десек да болот. Анткени кубанычтуусу Чыңгыз агай тирүү болгондо быйыл 90го чыгып, биздин залкардын 90 жылдыгын бир башкача майрамдап, биздин кыргыз эли үчүн бир өзгөчө жыл болмок. Ага карабастан агайдын көзү жок болсо деле, мына бүгүнкү күндө өзүңүз байкагандай, быйыл агай тирүү болсо 90го чыкмак деп бир топ иш-чараларды өткөрүп жатабыз. Ушул агайдын көзү өткөндөн бери биздин мамлекеттин ушу залкарга болгон көз карашы өткөргөн иш-чаралары жөнүндө коомчулукка аз ноло айтып берсеңиз. Эми өзүң айткандай, чынында эле көзү өтсө дагы артында өзүнүн чыгармачылыгы калган экен. Ошол чыгармачылыгына байланыштуу кишини эстен чыгарбай, күнүгө эстеп атышат, айтып атышат, айрыкча быйыл 90 жылдыкка карата. Бирок кишинин көзү өткөнүнө мына 10-июнда 10 жыл болот. 10 жылдан бери баягы эл эстесе эстен кетпейт деген сөз бар. Эл эстеп атып, Чыңгыз Төрөкуловичтун мындайча айтканда экинчи жашоосу башталып атат да, чыгармачылык аркылуу. Көп эле баягы көз өткөндөн кийинки бир топ иш-чаралар болду. Кийин 85 жылдыгына карата көп иш-чаралар болду. Бул бир гана Кыргызстанда эмес, Россияда, Түркияда, Татарстанда абдан чоң майрамдар болду. Анан азыр мына 90 жылдыкка карата абдан өтө эле кээде мен ойлойм, кайра телевизордон бере берсе, айта берсе, эл ошого көнүп да калабы, көңүл кош болуп калабы деп да корком да. Анткени телевидениядан чын эле ар бир жарым сааттабы, бир сааттабы айтып турушат. Бир жагынан бул жакшы, албетте. Экинчи жагынан баягы адамдар көнүп калабы деп ойлойм да. Ошон үчүн анда-санда жакшы, чоң, олуттуу берүүлөрдү бериш керек деп ойлойм. Менимче андай болбойт болуш керек, анткени Чыңгыз Төрөкуловичту ошол мурунку бир учурдун каармандары же болбосо бүгүнкү бир 40-50 жаштагы биздин ошол залкардын сүйүүчүлөрү эмес, биздин келечек урпактар дагы, азыр өсүп келаткан балдарыбыз дагы ошол залкарга бир башкача көз караш менен карайт. Менимче канчалык көп көрсөтсө деле ал кишинин орду эч качан бизден бир жоголбойт болуш керек. Андан кийин үй бүлөнүн ичинде сиздер кандай ал кишини эскерип турасыздар? Өзүңүздөр үй бүлөнүн ичинде, анткени ошол коомчулукка кызыктуу да, биз сырттан айтып атабыз, деп атабыз китептер жөнүндө. Ал эми үй бүлөнүн ичинде кандай эскерүүлөр болот? Үй бүлөнүн ичинде албетте баягы туулган күнү болот, жерге берилген күнү болот. Ошондой күндөрдү баарыбыз чогулуп белгилейбиз, албетте. Бирок ар бирибиз биз өзүбүз 4-1 тууган элек, анан азыр экөө эле калдык, Илгиз Төрөкулович экөөбүз. Анан биздин балдар да чоңоюп калды да, неберелер да чоңоюп калды. Ошол ар бири өз үйүндө мүмкүн ар кандай иштерди аткарышат да. Куран окутуу, эскерүү деген сыяктуу. Эскерүү, ал киши жөнүндө китеп жазуу. Мына мен эжемдин баласы Асан Ахматов деген жазуучу. Ал дегенде жазган эмес, кийин 40 жашынан баштап жаза баштады да. Азыр бир топ чыгармаларды жазып койду. Ошол Асан экөөбүз «Человек жив, пока о нем помнят люди» деп диалог түрүндө бир китепче жаздык. Ал китепчеде биз эскеребиз.
ошо үй бүлөдө кандай эле кандайдыр бир окуяларга көз карашы кандай эле эсибизде калганын ошол китепке жазып койдук. Мисалы үчүн ушинтип эскеребиз. Илгиз Төрөкулович быйыл өзүнүн монографияларын жазып 3-чү томунда ушул үй бүлөбүз жөнүндөгү өзүнүн эскерүүлөрүн, өзүнүн ойлорун жазды. Ал дагы жакында чыгат болуш керек. Ошол ушундай иш-чаралар болуп турат. Анан ал кишиге арналган музей ачылды. Кичүү баласы жашаган Чыңгыз Төрөкуловичтун жашаган үйүн музей үй музей катарында жасап койду. Абдан жакшы музей болду. Бүт анын отуруп иштеген кабинети, тамак ичкен жери, коноктор менен жолуккан жери, спальнясы, ушунун баарын жакшынакай кылып келген кишилер келип таанышып кетсе болот. Бул президентский резиденцияда бир жагында да барса болот. Ал жерге интернеттен адрести таап алып барып көрсө болот. Бул бир жагы. Анан Аскар деген баласы эстелик курду. Атабейттеги эстеликти Аскар курду. Ал эстелик дагы өзүнчө жөн эле эстелик эмес, ал бир келген кишини бир ойлондура турган жай болду деп ойлойм. Анткени ал жерде жанагы адам үчүн эң кыйыны күнүгө адам болуу деген сөздөрү жазылган. Бир жагынан ал ойлондурат, экинчи жагынан ал кишинин кол жазмасын китепке түшүрүп, ошол китепти немеси турат, макеттери. Анан ошо кишилер көп келет, келип баягы Куран окутуп кетишет. Бирок жанагы немелерин көрүп, мен ойлойм, ар бир адамга өзүнүн таасирин тийгизет болуш керек деп. Бул дагы чыгармачылык менен жасалган иштер, ошо кишинин жөнүндө эскерүү да. Ошол сиз жогоруда айтып өткөндөй, ал кишинин ошол эстеликтерин карасаң, түшкөн сүрөттөрүн карасаң, ошо акыркы күндөр түшкөн сүрөттөрүн карасаң дагы ал кишинин бир көзүндө, жүрөгүнүн түпкүрүндө бир чечилбей кеткен кусалык, айтылбай кеткен сыр бардай сезиле берет. Мүмкүн бир тууганы катары сизге бир өзүнүн элге айтпаган бир башкача сыр жөнүндө бөлүшкөн учуру болгон жок беле? Жок. Биринчиден экөөбүздүн жаш айырмабыз чоң, 9 жаш. Анан эми баягы биз дагы айылда өстүк. Анан ал менден 9 жаш улуу агама эмне жазып атасың, эмне ойлоп атасың деп мен сурабайм. Дагы мен муну ойлоп атам деп баягы кадимки патриархалдык үй бүлөдөгү мамиле да биздики. Баягы бирибизди бирибиз түшүнөбүз, ойлонобуз, бирок антип сыр чечишип отуруп алып сүйлөшө турган шарт болгон жок. Мен жазуучу эмесмин, а киши башкача өнүп өстү. Бизге жөн эле бир тууганы катары мамиле жасачу. Чыгармачыл адамдар ал учурду чечмелөөдө ал кишинин мүмкүн атасына болгон кусалыгы, ошол эле апасынын согуш учурда аларды кыйналып баккан күндөрү деп дагы чечмелеп жүрүшөт. Китептемекчи, мына сиз тарыхтын ак тактары деген өзүңүздүн чыгармаңызды жазганда ошол жерде атаңызга болгон кусалык, ал кишини көрбөсөңүз дагы атаңыздын ошол кайра келбей калышын күткөнүңүз жөнүндө абдан бир чеберчилик менен, чыгармачылык менен ушунчалык бир аң сезимге жеткире айтып кеткен жерлериңиз бар экен. Мүмкүн бул ошол агайдын да чыгармачылыкка ушунчалык бир башкача мамиле кылганы бир канда бар, же болбосо айтып калышат го, жанагы аккан арыктан суу агат деген сыяктуу. Ошондой нерседир. Ошол китепте жазылган атаңыз жөнүндө эскерүүлөрүңүздөн азыноолук айтып кетсеңиз. Ал эми албетте атабыздын тагдыры Чыңгыз Төрөкуловичтин чыгармачылыгына түздөн түз таасири бар.
бул мындай болгон. Биздин атабыз 37-жылы репрессияланып кетет. Биз ошол кезде Москвада жашаган экенбиз. Мен Москвада төрөлүп жүрмүн. Анан «Правда» деген газета болор эле. Советтер Союзунун эң негизги газетасы. «Правдага» жазылгандын баары аткарылчу. Анан ошол газетага макалалар чыгып, ал макалаларда биздин атабыздын фамилиясы Улутчул деп айтылып калган. Улутчул десе, демек аны камайт, демек аны соттойт. Анан атабыз ошону түшүнүп, билип, анын үстүнө ошо мезгилде 37-жылы 15 августта НКВДнын оперативдүү приказы чыгат. Эл душмандарынын үй бүлөлөрүнүн мүчөлөрү коом үчүн коркунучтуу, алар антисоветтик иш-аракеттерге барышы мүмкүн. Ошон үчүн алардын аялдарын алыскы лагерлерге айдаш керек, балдарын колонияга камаш керек деп. Анан ошол приказ чыккандан кийин тынчы кетип, атабыз кой балдарды сактайлы деп, анан апамды 4 бала менен Москвадан айылга жиберет. Эми ошо мен таң калам азыр. Биздин атабыз чоң кызматтарда иштеген экен. Региондун баарында иштеген экен. Азыркы терминдер менен айтканда, обкомдун секретары, райкомдун секретары, анан эң жогорку кызматы борбордук комитеттин секретары болуп иштеген экен. Ошондо бир жерге өзүнүн айылына эч болсо там салбаптыр. Анан биз ошончолук таза иштегенди. Ошону айтам да, баары ошондой болгон экен. Мына Жусуп Абдрахмановдун кызы айтчу эле. Алар шаарда жашап туруп, анан кийин Жусуп Абдрахмановду камаганын эртеси эле чыккыла үйдөн деп квартирасынан чыгарат да. Ошондо барарга жер жок дейт. Подвалга барып жашадык дейт. Ушундай, баары эле ушундай болгон да булар. Анан ошондо биз Москвадан айылга келгенде кирерге, жашарга үй жок. Анан атамдын аталаш агасы бар эле, Алымкул деген. Ошо киши үйүнө алыптыр бизди. Өзү үй бүлөсү менен боз үйгө чыгып кетип, апамды 4 баласы менен үйгө тамга жашатат. Эми ал кездеги там эмне? Бир бөлмө, анан бир далис. Жалпак тамдар. Анан апам ошол үйдө жашап калат. Анан а кишини сен Айтматовдун үй бүлөсүнө карап атасың деп үстүнөн арыз түшкөнбү иши кылып, а кишини да камакка алышат. Айласы кетип, анан апам кайынсиңдисиникине барып, Карагыз деген эжебиздин үйүндө жашайт. Эми ошол Маймак станциясына келип түштүк да, Москвадан келгенде. Ошондогу өзү балалыгым деген китебинде айтат. Түн ичинде келип түштүк, бизди тоскоонда киши жок, коркуп эч кимге айтпайт да баратат деп, туугандарына да телеграмма бере албайт, коркуп НКВДлар алып кетпесин деп. Анан караңгы түндө Маймак станциясынан түшүп калдык. 4 баланы, мен 5 айлыкмын, аны апам мени көтөрүп алган. Кичинекей эжем дагы жетелеш керек 3-тө. Анан 2 бала сумкаларды көтөрүп эптеп, зал ожидания деген болгон. Ошого жеттик дейт. Анан ошондон бир орус киши дежурный экен. А кезде электричество жок го дейм. Фонарь менен неметкен экен, жарык берген экен. Анан ошол түнү менен ошол зал ожиданияда отуруп, анан жана орус кишиге айткан экен апам, чай кайнатып бериңизчи балдарым, 5 күндөн бери жол жүрүп келатабыз деп. А кезде примус деген болор эле. Ошо примуска чай коюп, анан чай ичирген экен. Анан мындай жакшы кишидей көрүнгөндөн кийин айтыптыр, ушул Маймакта биздин Кулжабай деген тууганыбыз бар. Эртең дежурстводан чыккандан кийин барып айтып коюңузчу, Айтматовдун үй бүлөсү келип күтүп атат деп. Анан а киши айтты дейт, мен бул фамилияны билет экем, чоң кызматты иштеди беле? Ооба.
Анда түшүнүктүү деди дейт. Ошо кезде баарын камап аткан кезде анан ошо Кулжабай айылга жана Алымкул атама кабар берип, анан алар келип бизди арабага салып алып кетет. Маймактан Шекерге чейин 22 километр. Эми ошондогу атам менен коштошкону Москвадан, анан кийин Маймакка келип түшүп калганыбыз, ушунун баары бир аябай катуу стресс болгон болуш керек ал 9 жашар балага. Чыңгыз анда 8ден 9га караган кези. Анан мүмкүн ошол. Анан бир жагынан, экинчи жагынан баягы атасына болгон кусалыгы. Ошон үчүн чыгармаларында аябай көп жолугат да бул темир жол вокзалы. Бардык эле чыгармаларында бар. Анан атасына куса болгон балдар. Ошонун баары бала кезиндеги башынан өткөн нерселер ошо жүрөгүндө калган болуш керек. Ошон үчүн кийин чыгармаларында ошолорду жазганда кишинин жүрөгүнө жете тургандай кылып жазылган. Өзүнүн башынан өткөндөн кийин Роза Төрөкуловна мына быйыл ушул мен жогоруда да айтып өттүм, бизде ушул 90 жылдык майрам бир өзгөчө майрамдалыш керек, биз ал нерсени өзгөчө эскеришибиз керек деп. Ушул боюнча коомчулуктун ар кандай ою болуп жатат. Биз быйылкы жылды ушул Чыңгыз Айтматовдун жылы деп кыргыз эли үчүн, Кыргызстан үчүн жарыяласак деле болмок. Ага карабай биздин бүгүнкү ажо айыл чарбаны өстүрүү жана элет жерлерин өнүктүрүү боюнча ушундай бир жыл деп жарыялады. Бул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Мен ойлойм туура эле болду го деп. Анткени президентибиз туура эле маселе койду, региондорду көтөрүп, күчөткөндө биздин мамлекет өсөт деп. Чыңгыз Төрөкулович деле региондон чыккан да, айылдан чыккан жана ааламга жол айылдан башталат дегендей. Ошон үчүн бул байланыштуу го дейм да. Ошо региондон чыгып, анан ушундай чоң бийик даражага жеткен киши албетте ушул региондорду күчөтүү жылында мисал катары элге таанылыш керек деп ойлойм. Аны именно ошону байланыштырыш керек деп ойлойм. Анткени Чыңгыз Төрөкулович Шекер айылында окуп калды. Ал бир папкада документи бар экен, 1956 жылы өз колу менен жазган жогорку адабий курска арыз жазган экен, автобиографиясын жазган экен, анан дагы бир топ документтер бар. Ошол документтерде мындай дейт: мен 37 жылдан баштап Шекер айылынын мектебинде окудум дейт. Баса ошону да айта кетиш керек да. Баягы Шекер айылына биз 37 жылы 30 август күнү келебиз. Эртеси окуу башталат. Анан балдарды окууга албай коет мектептин директору. Эл душманынын балдарын окутпайм деп. Анан ошону 80ге караган кези да, 2008 жылы үйүндө отуруп бир сөздөн сөз чыгып айтты эле. Окууга албай коюп, жана болгондо да баягы Дүйшөндүн мектебине алышпайт. Анан эртең менен биздин жээндерибиз бар, алар менен тең, Байсбек, Жапарбек деген. Ошолор менен кошулуп, китептерибизди көтөрүп алып чыгабыз дейт, мектепке барабыз деп. Анан мектепке жетпей суу бар. Анын үстүнөн көпүрө, балдар көпүрөдөн өтүп мектепке кетет, биз бер жагында калабыз дейт. Анан бир күнү ушинтип күтүп атабыз, алар качан келет деп. Күтүп атсак, бир аксакал киши келатты дейт, атчан. Анан учураштык дейт. Силер ким балдарысыңар? Фамилиябызды айттык дейт. Эмне мектепте эмессиңер? Бизди албай койду мектепке. Окууңар келип атабы? Анан ыйлап жибербейли деп, эриндерибизди тиштегилеп, башыбызды ийкеп атабыз дейт. Анан
анда окуйсуңар деп кетти дейт. Анан мектептин директорун баягы коркутуп үркүтүп атып, сен всеобуч деген законду аткарбайсың, мен өзүм эле сенин үстүңөн арыз жазам, мына 2 бала окубай калса деп мектепке алдырат. Ошол кийин анан Дүйшөндүн мектебин дүйнөгө таанытты го, эми ошо мезгилде ошентип окууга да албай коюшкан. Анан бирок ошондой жамандык жакшылыктардан өтүп бул атабызга байланыштуу көп кыйынчылыктарды көрдү да. Бирок ошонун баарын туура түшүнүп, кандайдыр бир неме болуп, ошону жеңип өттү да, баягы жамандык болгон мезгилде дагы ошону неме кылды. Ошодон өтө алды. Анан согуш башталып калат. Согуш башталганда элдин баары согушка кеткен, колхозду башкарарга киши жок. Анан бир чабанды жайлоодон эле алып келишиптир. Сен башкарма болосуң деп. Ал киши фамилиясы унутуп атам. Фамилиясынын 1-4 тамгасын эле жазганды билет экен да. Кол койгондо ушинтип кол коет экен. Анан кийин Чыңгыз Төрөкулович орусча да билет, кыргызча да билет. 1-2 классты Москвадан окуганда. Анан келип Дүйшөндүн мектебинен окуп атпайбы. Анан эми сен орусча да билесиң, 14кө чыгып калган кези, сен орусча да билесиң, кыргызча да билесиң, сельсоветке секретарь болуп бер деп, окуун таштап, анан иштей баштайт колхозго. Ошондо сельсоветтин секретары дагы оңой иш эмес да. Ар бир үй бүлөгө барыш керек, анын согуш маалы, анан кайсы үй бүлөдө канча киши, канча малы бар, эмне мүмкүнчүлүгү бар, ушунун баарын билиш керек. Анан райондон кагаздар келет, анын баарын орусчадан кыргызчага которуп, жанагы кишиге айтыш керек. Ошентип иштейт. Анан кийин немеде иштейт. Анан согуштан бир киши, жаш жигит жарадар болуп келип калат да, анан ошону сельсоветке секретарь кылып иштетишет да, Чыңгызды финагент кылып иштетишет. Финагент, финансовый агент. Айылдагы ар бир үй бүлөгө барып, согуш налогун жыйнайт. Жашоо абдан начар, эчтеке жок, ачарчылык. Ошого карабастан ар бир үй бүлө төлөш керек эле ошол налогду. Анан ошол ар бир үй бүлөгө барып, бул согушка, бул жеңиш болуш үчүн, эгер согушка кеткен адамдарыңар келсин десеңер, жеңиш болсун десеңер, төлөгүлө муну деп айтып атып, анан налогду жыйначу да. Андан кийин комбайнерго жардамчы, трактористке жардамчы иштейт. 45-жылга чейин окубайт. Эми ошондо ошолорун эскергенде айтат да, ошондо баланчы аксакал менен иштеп калдым, түкүнчү аксакал менен иштеп калдым. Анан согуштун учурунда аялдарды баягы эркектердин ордуна иштеген, ошолордун ишин көрүп, ошолордун иш аракети, ой жүгүртүүсү, ошолор менен тыгыз байланышта иштейт да. Анан мен ойлойм, ошол биздин шекерлик аксакалдар, байбичелердин, Толгонай апага окшогон аялдардын таасири чоң болуш керек деп ойлойм. Киши ошол кишилердин философиясын, баягы 4 эле тамганы жазганды билгени менен, бирок ой жүгүртүүсү күчтүү, абдан акылман, жакшы аксакал. Кемеңгер адамдар. Анан ошолордун таасири астында калыптанган болуш керек анда инсан катары. Ошон үчүн ошолордун философиясы калганда бул кишиде. Ошон үчүн мен айткым келет, ошондой кишилер айылдан эле, айылдагы коомчулуктун таасири астында эле жакшынакай болуп калыптанат. Анан ошо президенттин региондорго карата саясаты туура деп ойлойм. Ошол региондор канча күчтүү болсо, региондогулар канча
мындай билимдүү, илимдүү болсо, балдарга жакшы туура тарбия бере алса, ошончолук биздин өлкөгө жакшы деп ойлойм. Өнүгөт деп ойлойсуз. Андан кийинки сурообуз мына биз ошол 90 жылдыгына карата, бир эле 90 жылдыгына карата эмес, негизи эле Айтматовдун чыгармачылыгына абдан сый мамиле кылган биздин кошуна өлкөлөр бар. Ошолордун арасына кимисин бир өзгөчө баа бересиз, же сизди да чакырып, сиз менен да кеңешип, бир агай жөнүндө бир чоң иш-чараларды өткөргөндөр болушту? Мени чакырып атышты, бирок мен ден соолугума байланыштуу эч жака бара албай калдым. Айрыкча албетте Түркия абдан жакшы мамиле жасайт. Мен баягы күнү кайсы ай экенин унутуп калдым. Мен мындан 3 ай мурун барып келдим Түркияга, бир университетке, Самсун деген университетке. Абдан сыйлашат, абдан окушат, чыгармачылыгын абдан изилдешет. Анан басмаканадан көп чыгарып, элдер ошону көп окуйт экен. Ар бир дүкөндөрүндө, жана китеп саткан дүкөндөрүндө ал кишинин чыгармалары турат. Булардын бир жакшы жери китептери арзан экен. Анан балдар, мен өзүм бир китеп дүкөнүнө кирип көрдүм. Балдар ата-энеси менен келет экен ошол жерге. Анан алар тандайт экен жана китептерди. Ошондо көбүнчө Чыңгыз Айтматовдун китептерин сатып алышат экен да. Дээрлик ар бир үй бүлөдө бар экен ал кишинин китептери. Ошон үчүн Түркияда абдан эле мына баягы күнү Түрксой бир жакшы иш-аракеттерди жасады, бирок мен өзүм барбай калдым, Аскар барды. Абдан жакшы болду деп келди. Алар 7-8 күн жүрдү, бир нече шаарларга барышты. Анан мен ойлойм, мына Казакстанда дагы жакшы мамиле жасашат. Дагы дээрлик бардык эле республикаларда белгилеп атышат 90 жылдыкты. Эми кээ бирлеринде баягы формально, кээ бирлеринде абдан мындай чыгармачылык менен ал кишинин чыгармачылыгын көрсөтүш үчүн. Бул эмнеге керек? Бул эми жаштарга, балдарга керек. Ал кишинин чыгармачылыгын жайылтып, жаш балдарга билдирип, анан ошо жаш балдар китеп окуса, анын идеяларын туура түшүнсө, алардан жакшы адамдар өсүп чыгат деген ойдомун да мен. Ошон үчүн ойлойм, бул абдан жакшы иш-аракеттер. Албетте, Чыңгыз Төрөкуловдун өзүнө азыр эч нерсенин кереги жок. Ал түшүнүктүү. Бирок анын чыгармачылыгы өсүп келе жаткан муундарга өзүнүн жакшы таасирин тийгизет деп ойлойм. Маегиңизге чоң рахмат, Роза айым. Мына бүгүн биздин кыргыз журтчулугу билбеген башка чыгармаларда айтылганбы билбейм, жана мүмкүн жанагы бала кези жөнүндө эскерген жеринде айткандыр. Ошо Чыңгыз Төрөкуловдун балдардын шаары менен китептерин көтөрүп барып, суунун жээгинде ошо балдар окуп кайра келгенче күтүп отуруп, мүмкүн алардан сурагандыр бүгүн эмнени үйрөндүңөр деп. Мүмкүн ошол токтоп калган билимин дагы жок дегенде курбуларынан угуп болсо да уланткысы келгендер. Абдан бир кызык учур экен. Бул жөнүндө сөз коомчулукка айтабыз. Анда эмесе ушул маегиңизге чоң рахмат. Жогоруда айтып өттүңүз, мен бир кээ бир жерлерге сыркы болуп барбай калып атам деп. Сиз оорубаңыз. Бүгүн биз деген агайдын элесин көрүп, агай жөнүндө дагы бир жаңы ачылыштарды көрүп, же болбосо ошол агай жөнүндө өткөн иш-чараларда сиздин бизге төрүбүздө отурганыңыз, мен ойлойм, бизге бул абдан керектүү нерсе деп. Сизге чын ден соолук каалайбыз. Силерге дагы чоң рахмат. Ушинтип атайын чыгарылыштарда Чыңгыз Төрөкуловдун чыгармачылыгын элге жеткизе тургандай кылып берүүлөрдү уюштуруп атыптырсыңар. Бул дагы силердин каналдан жакшы иш-аракет го деп ойлойм. Чоң рахмат сизге.
Ушуну менен маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, биздин Кабарлар KG жана Үмүт ТВ каналынын ар бир жумада бир жолу Залкар жазуучунун 90 жылдыгына арналган маектерди берип турмакпыз. Эгер сиздерде кандайдыр сунуштар болсо, бизге айтып турсаңыздар болот. Бүгүн бизде конокто Залкар жазуучунун бир тууган карындашы Роза Айтматова болду. Маекти мен Үмүт Мукамбетова алып бардым. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.